Şimdi tüz болып қалды да. Жоқ. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер. Бүгүн сиздерге маалым болгондой Орозайым Нарматова боюнча маалымат берели деп чечтик. Бул кызыбыз саат 4-тө ушул жерде УКМКда суракка чакырылып, суракка кирип кеткен. Бирок саат азыр 6:30 болду. 6:30 болду, достор. Дагы деле жок. Бул жерде Орозайым Нарматова Бүтүн Кыргызстан партиясынын колдоочулары бар ушул жерде чогулуп күтүп турушат. Мына достор, машиналарды Кайсы канал? турушат. Кайсы канал? Мындай эле өзүнүн аккаунту. Алейкум ассалам. Сиздерге маалымат катары берип коелу деп чечтик. Урматтуу достор, азыр 2,5 сааттан өтүп атат сурак бергенине. 2 саат 32 минута болуптур. Бирок дагы деле маалымат жок. Биз бул жактан сурап айттырсак дагы азыр анан бир аз күтө тургула деген жоопторду алып атабыз. Достор, эмне себептен экенин баарыңыздар эле билип көрүп турасыздар. Көпчүлүк эл билип атканы маалымат катары айтайын. Бүтүн Кыргызстан саясий партиясы мыйзамсыздыктарга жана башкаларга аябай бут тосуулар болуп атат дегендей кылышы булар өздөрүнчө Бүтүн Кыргызстан партиясынын кандидат депутаттарына аябай ушундай коркутуу, үркүтүү төбүз деп ойлоп жатышат окшойт, бирок достор өтө жаңылышат. Аны баарыңыздар билесиздер. Булар үркүдөй мал эмес. Булар үркүдөй 6-чакырылыштын депутаттары эмес. Өздөрүнүн укугун жакшы билген, мыйзамды жакшы билген депутаттар. Аны баарыңыздар билесиздер. Бул жерде азыр иш убактысы бүттү, бардык бул жактагы иштегендердин бардыгы жумуштан чыгып баратчат, жумуштан кетип атышат, чыгып чекеденде. Бирок маалымат катары сурасак эч ким жооп бербейт. Бирок бул жерде достор, көрүп атасыздар, бизде аябай эжелер, апалар кайдыгер эмес биздин мындай биздин тарапташтар жолдун аркы бетине да келечат. Ушундай достор маалымат. Эми сурооңуздар болсо сурооңуздарга жооп берейин. Точный адрес айтып койчу дейт. Бул жерде адреси Жибек жолу 322. Тагыраак айтканда Жибек жолу менен Эркиндик бульвары кесилишкен жерде жайгашкан. ГКМБ дейсиздерби же УКМК дейсиздерби, ошентип жазсаңыздар маалымат чыгат. Болушу мүмкүн. Эмелеке, алейкум ассалам. Амансызбы? Десоттарыңыз жакшыбы? Кээ бир суроолорго жооп катары айтып кетейин. Эмне болуп атат дейт.
ошол жогорку кеңештин депутаты Орозайым Нарматованы саат 4-кө чакырышкан. Ошол чакыруу менен келип кирип кеткен боюнча дагы деле чыга элек. Бул жакта эжелери, курбулары, эжекелер ушундай топ болуп күтүп турушат. Tarttırçı. Çok bir point. Байгазы Акбаралиев ташип көрүп жатабы. Көрүп жатса керек. Бөлүшөбүз туугандар. Максималдуу түрдө башка группаларга да бөлүшүп койгула. Жок дегенде моральный поддержка кылып, соцсеттерден. Кубат. Бүгүн таба аласаңар, эртең ошол өзүңөргө келет. Ошондуктан мыйзамдуу жагын карап, ошол жагына баа берип, ошол тармакта сүйлөсөңөр туура болот. Анан до конца деп не Кыргызстанды кайка алып барайын деп атасыңар. Мыйзамдуу өлкөбүз. До конца. Любой нерсенин конеси болот, уже конесине келейин деп деле калды койсо. Вот ошон үчүн бир аз ойлонуш керек. Сураныш, урматтуулар. Экөөң бири-бириңи тартып интервью алсаңыздар жакшы болот эле. За экранын туруп алчы, да? Мына. Алдарың. Суроо жооп. Кандай максатта келдиңиз? Кандай максатта? Бул жерде канча адам турат? Эмнени күтүп атасыздар? Бул жерде азыр чогулганыбыздын мен биринчи негизги максатыбызды айтып кетейин. Бул кыргыз эли үчүн үйөм деп жан дили менен кыргыз эли үчүн күйүп келген Орозайым Нарматова деген жогорку кеңештин депутаты Орозайым Нарматованы өлкөмдөгү суракка чакырып. Бул эмне болуп кетет? Кандай болот? Биз ошону үйдө жатып алып, чыдай албай, бул жерге колдоо көрсөтүп келдик. Эгер кандайдыр бир Орозайым биринчи жолу чакырылып аткан жок, буга чейин дагы эсиңизде болсо, Оштон Москвага учуп баратканда, ошол Оштон аэропорттон кармалып келип, бул жерден суракка күлө катары чакырылган. Ошол сыяктуу бүгүнкү күндө Орозайым Нарматова бүгүн уурдук эмес, бүгүнгө чакырылды. Ал эми биз болсо колдоо көрсөтүп бул жерге келдик. Азыр ушул жерде ушул саатта 20 киши барбыз. Телефон звоноктор аябай көп, кайсы жерге баралык, келелик дегендер биз баарын сабыр кылгыла, токтоп кыла деп кармап турабыз. Келбегиле. Ошо. Эми кандай ойлойсуз? Бул кылганы туура эмеспи бул? Бийликтин. Балким бир нерсеге бир свидетель катары чакырылган болсо, бир тергөө иштерине бир көргөзмөсү керек болуп аткан. Жеке эгер өзүнүн Орозайымдын өзүнө иш козголду дегенде мен алыспын. Негизинде бул депутаттын кол тийгестиги бар. Ал нерсени да эске алыңыз. Өзү мыйзам чыгаруу палатасында жүргөн адам кандай? Мыйзам мүмкүн эмес. Ошо. Эгер бир свидетель катары чакырылган, күнөө катары чакырылган болсо, ага толук свидетель болот. Азыр Орозайым Нарматованын келгенине уже 2 сааттан ашып атат, ичкериде болгонуна. Ана чыгат, мына чыгат деген гана жооптор болуп атат. Башка жооп жок. Сиз кандай ойлойсуз? Өлкөбүздө мындай кооз кийинип алып, культурно жүрүп, мамлекетти тоноп, элдин акысын жеп, жемкорлук менен жүргөндөрдүн артынан күрөшпөй, булар ким менен күрөшүп атат бүгүн? Чарчабаш керек, ар бир нерсенин өзүнүн убактысы болот. Алар менен да күрөшө турган убакыт келет. Эртели кеч алар менен да күрөшө турган убакыт келет. Алар менен күрөшө турган адамдар дагы табылат. Рано или поздно. Могул жерде айтат да, күнөөсү болсо жооп берет, таза болсо чыгат да депчи. Азыркы заманда мыйзам иштейт, биз мыйзамдуу өлкө курабыз деп аракет кылып аткандарды четке каккандай болуп атат. Анан
Силер кимден мыйзамдуулукту, адилеттүүлүктү үмүт кылып күтүп атасыңар? Мен түшүнгөн жокмун аныңарга. Ушундай туугандар. Мен Агриколский боюнча. Айтыңыз апам, эмне максатта келдиңиз, кайдан келдиңиз айтып кетсеңиз. Мен ушул шаарда жашаймын. Орозайымдын ушул кармалышы боюнча тынчсызданып келдим. Мен Норозайым менин неберем менен тең. Эми бул кыздын саат 4-тө кирип кеткен. Ошо боюнча мына азыр саат 7 болуп атат. Ушунчалык эле бунун эмеси кылмышы ушунчалык эле чоң бекен. Таң калып жатам да. Эне катары, чоң эне катары. Мына элдер болсо мына баарыбыз келип самсалап ошо Орозайым артынан турабыз эми кичинекей чыканактай болгон кыздын канчалык жазыгы бар. Барбы жокпу ошону кармап отургандары туура эмес го деп ойлойм. Баарыбыз бир элбиз, бир кыргызбыз. Баарыбыз бир тууганбыз. Эмнеге биз бири-бирибизди ушинтип кыйнашыбыз керек? Ансыз деле кыргыз эли ушунча канча жылдан бери кыйналып кеткени азбы? Мен ушул булардын ушундай чараларына таң калып келем ушул 30 жылдан бери. Мейли биз эми жашарыбызды жашадык, эми жаштарга деген кичине көңүл буруп коюшуңар керек да, кичине боор коюшуңар керек. Эми чыгарып коюшуңар суранат элем эми. Көпкө кармай бербегиле. Кичинекей гана кыз эми. Силердин деле кызыңар болуш керек. Силердин деле балдарыңар болуш керек. Эми капыстан алып келип эле ушинтип келгенде эле чакырып алып эми кармап 5 саат 4 саат кармаганыңар уят эле да. Туура. Рахмат колдогонуңузга. Мен кошумчалай кетейин. Орозайымды кармап келген жок. Орозайым өзү келди. Мыйзамды сыйлап, повестканын негизинде бул жерге Орозайымды чакырылган. Ошол мыйзамды сыйлап, Орозайым ошол повестканын негизинде бул жерге келди. Орозайымды кармап келип бул жерде кармап отурган жок. Эч кандай допрос да болуп аткан жок. Следственный процессте свидетель деген болот. Ошол жерде кандайдыр бир суроолор болгон болсо, ошол свидетелден суралат. Бул эч кандай жоопко тартылып атат, камалып отурат деген сөз эмес. Следственный процессте Assalamu alaikum ата. Кайдан келдиңиз? Өзүңүз эмне максатта келдиңиз? Бир аз айтып кетсеңиз. Мен максатым эле мына Орозайым биздин кызыбыз. Эмне үчүн эме кылып сурак алып жатасыздар? Эмне үчүн экенин далилдерде атабыз. Ошон үчүн мына жерге келип Орозайымды колдоп келип отурам. Курду эмеден Беловодскийден келдим. Атайлап. Мына эмне үчүн кармап турасыздар? Мына караң кирип кетип атат мына. Мына жерде канча баган эжекелер тура. Мына аксакал башым менен мен деле келип туруп атам. Эмне кандай эме жаман иштер жасаппы же эме кылганбы? Жакшылап ойлонуп чыгаргыла мени кызымды. Чыгарыңыз. Силерден сурайбыз. Рахмат ата. Мына ушундай достор, адилеттүүлүк, акыйкаттык, чындык деп айтып отуруп, азыр кызыбыз ушул жерде сурак берип атат. Бир нерсени эске салгым келет. Бийликке карама каршылык өзүнүн ой пикирин айтып койсо эле, аны биз душман көрүп, же сен жамансың дегенден алыс болушубуз керек. Себеп дегенде ар бир адам болуп жаралган соң, бул Кыргызстандын жараны болгон соң, өзүнүн оюн пикирин билдирүүгө, айтууга укуктуу. Ошондуктан андай чектөө койбошуңарды, жана оюңарга келген сөздү айта бербешиңерди. Бул жерде как маданияттуураак кылып өтүнөт элем да силерден суранып. Эми ар бир адамдын өзүнөн жаман сөз айтуу колунан келе берет. Бирок мен силерче алып деңгээлге түшкүм келген жок. Азыр жаштардан келгендер бар, парламентке көрүп атасыңар өзүңөр акыркы күндөрдө. Алар Орозайымдай бир маселе көтөрүп, же болбосо саясий чөйрөдө өзүнүн оюн айта албагандар экенин далилдеп атат. Көпчүлүк жаштар келген депутаттар. Ага салыштырмалуу Орозайымдын бир аз
болсо дагы бир аз тепкич жогору турат. Жок дегенде ушул жагын баалашыңар керек, туугандар. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер. Барыңыздарга кайрылуу жасагым келип турат да. Мына жерде 40-50ге жакын адам күтүп турат да. Ушунчалык бул кичинекей кыздын кандай чоң зыяны бар, мен түшүнбөйм да. Эмне үчүн 3-4 сааттап азыркыга чейин түнгө чейин кармап отурат. Мына жерде 60-ка, 70-ке чыккан аксакалдар келип күтүп турат. Мына жердечи алыстан келгендер бар. Эмне үчүн мындай? Бул деген элдин үстүнөн күлгөнбү? Орозайымдын кандай эмне кылмышы болушу мүмкүн? Свидетель катарында чакырылат дейт. Свидетель ушундай түнгө чейин сурак береби? Бул эмне деген оппозиция? Мына эртеңден бери биз баарыбыз көчөдө жүрөбүз да. Мына аксакалдар жүрөт. Эртең менен Матумаров Адахан Кимсанбаевди чакырган. Ал жакка бардык. Андан кийин бул жакта жүрөбүз. Силер элди ушинтип эки жакка тертеңдеткенде эмне рахат аласыңарбы? Орозайымдын эмне күнөөсү болушу мүмкүн? Элдин үнүн жеткирели, элдин үнү жогорку кеңеште жаңырсын, ошол жака жетсин деп ушул жака барса, монтип куугунтукпу? Бул эмне? Биз кандай түшүнсөк болот? Мындай адилеттүүлүктү, акыйкаттуулукту ойлогон мындай адам барбы? Эмне үчүн мынтип кыйнайт кечке элдерди? Бул кылган кылыгы менен бийлик, мен билбейм. Могул жерде аябай наразычылыктар көп, күндөн күнгөчү. Саат 4-тө келгенбиз, азыр саат 7-ге жакындап баратат. Дагы деле турабыз, мына аксакалдар турат. Элди ушинтип, тенттетип, түнкүгө чейин кармаган бул эмне? Азыркы бийлик убагында өзү деле оппозиция болуп жүргөн. Оппозициянын жолу кандай оор, кыйын экенин билген. Бирок элдин үнүн жеткирип жүрүп, өзү оппозиция болуп жүрүп, анан бийликке келгенде монтип оппозиция болуп элдин үнүн чыгарган адамдарга моундай эмелерди көрсөткөйт. Бул кандай баа берсек болот? Өзүңөр ойлонуп көргүлөчү. Биз турабыз мына жердечи. Таң атканча кармаса дагы, таң атканга чейин турганга биз даярбыз. Азыр аябай көп адамдар жазып байланышып атат. Биз баралы, эмне кылалы деп. Региондордон байланышып атышат. Келбегиле деп айтып атабыз биз аларга. Күнөөсү жок, Орозайымдын эч кандай күнөөсү жок. Урматтуу мекендештер, алыстабаңыздар, биз менен бирге болуңуздар. Ушул жерден дагы да биз маалымат берип турабыз. Ассаламу алейкум достор. Бүгүн могул жерде табалап отургандар эртең силердин башыңарга да бир мүшкүл иш түшүп калышы мүмкүн. Адилетсиз, мыйзамсыз кандайдыр бир бийликтен куугундук же силерге болгон бир жек көрүүсүнүн негизинде. Ошондуктан азыр табалабай биз мындай бир адилеттүү караганга өтүшүбүз керек. Табалап коюш оңой эле. Анан агасын айтты, бугасын айтты деп сүйлөгөндөргө да айтат элем да. Өлкө башчылары деле сын айтып атпайбы? Аябай паз деңгээлге түшүп алып, ичиң арам экен, башка экен деген деңгээлге чейин түшүп атат. Аларды ким жаман көрүп атат? Аны өздөрү кылып атпайбы? Анан бир карындашыбыз Орозайым Нарматова өзүнүн пикирин, оюн түз так айтып койгон болсо, аны жаман көрүп четке кага бербеш керек. Атайын кээ бир иттериңерди чыгарып үрдүрбөшүңөр керек. Шайлоого чейин токтоосуз жүрүп келишти. Бирок ага карабай эл шайлап койду. Эми токтотушуңар керек да. Азыр эмне абыр табасыңар? Элди алдай албайсыңар. Эл силерден дагы акылдуу. Силерден дагы кыйын. Мынау өзүнчө акылдуу болуп, Бүтүн Кыргызстан Союз партиясынын лидерин жана анын тарапташтарын
бүтүн Кыргызстан саясий партиясынан депутат болуп барган депутаттардын дагы үстүнөн бир багылган иттей болуп эле бирөөлөр чыгып жамандап атпайбы? Каалайсыңарбы, каалабайсыңарбы, кыргыз элинин бир бөлүгү ушул бүтүн Кыргызстан саясий партиясына ою, принциби дал келгендиктен колдоп алышты. Силер ошол коомду, ошол элдин каалоосун, ой жүгүртүүсүн, тандоосун сыйлашыңар керек. Аны эске албай эле силер лидерди жана башка талапкерлерди сөккүлөп жаман көрүп атасыңар. Ошон үчүн биз ошол партиянын лидерин жана ошол партиянын талапкерлерин колдогон үчүн жана добушубузду берген үчүн биз аларды колдоп коргоп чыгабыз. Бирок силердин деңгээлиңерге түшүп бир адам сапааттан кетип айванчылыкка тартпайбыз. Эми эфирге чыкпай деле коелу дедик. Биз коркконубуздан чыкпай койгон жокпуз. Бир аз тигилер жеген ашын же болбосо төгүлгөн жугундусун аш кылып алсынчы деп чыкпай атабыз. Айтчу сөз көп, маселе андан көп. Эгер ушундай эле уланы өрчү болсо туугандар, бул нерсе жакшылыкка алып барбайт. Кыргыздын менмин дегендин сындырып, жалаң тайгаланса, же болсо чүчкүрсө корко тургандарын алып каласыңар эмне. Ошондуктан суракка чакырылса дагы мыйзамдын негизинде, мыйзамдын жолунда, өз убактысында суралып жана бошотулушу керек. Келбей койгон жок, келди. Демек, күбө катары чакырган болсо, аябай бир чоң кылмышкердей 3 сааттан ашып баратат уже. Ошондуктан туугандар, биз карапайым эл калыс болушубуз керек. Ким экендигине карабай. Мыйзамдуу, мыйзамсызбы, вот ошол жагын карашыбыз керек. Анан кээ бир учурда жигиттер дагы могул жерде жазып атасыңар. Жигиттик сапаат деле калып атыптыр. Силерде ошол Нарматова силерге караганда бир аз бийигирээк тепкичте экен. Жигиттер деңгээлиңерди көтөргүлө, намысты колго алгыла, бир аз бийик болгула. Мына эң башыңарда бүлдөк окшогон бир күчүңөр баш болуп Орозайым Нарматовго асылып келе атасыңар. Жигит башыңар менен. Жигит андай болбойт. Жигит деген жигиттей болуш керек. Кызга теңелип эле ажылдап каяка барасыңар билбейм. Биз ошон үчүн доконцалар деп айтканыбыз жалпы эле айтып коебуз, бирок бир айымыңар чыкса жеке анын адресин айтпайбыз. Биз билебиз айымдын орду каерде жана ага кандай кайрылууну. Анан калган катканыңар тиги бөлдөңөрдөн сабак алып эле Орозайымга асыл өрбөк эле жигиттер, токтоткула. Эми аял могул жерде жазып аткан эжекелерге түшүнсөк болот, алар жакшы түшүнө бербейт, ошондуктан сүйлөп атат. Бирок чындык бир күнү келип чыккандан аттың ай дешет, бирок анда кеч болуп калат. Сүйлөй бериңиз ага, каяктан келдиңиз? Сизге берели сөздү. Анан эми биз бүгүн көрбөдүкпү. Эртең менен Адакан Мадумаровду чакырышкан экен прокуратурага, туура. Анан эле кайра кеч келип туруп, саат 4-тө Нарматованы чакырып аткандыгы бул суроо жаратат да. Эмне үчүн бир күндө чакырат экөөнү? Ошондуктан эми элдин баардыгын эле ою мындай общий статистика алып көрө турган болсок, эл баардыгы эле бирдей эле. Мисалы мен лично өзүмдүн оюмду айтып кетким келет, Садыр Жапаровго ушурдан пайдаланып, Камчыбек Ташиевке. Буну мен монтип ойлойм. Элдин ою деле ошондой болуш керек. Но 2 күндөн бери ким Мадумаров катуу сүйлөп койбоду, жогорку кеңеште. Эсмин бирин дымдап сүйлөбөдүм деп. Ошондон кийин келип эле бул Мадумаровду чакырып, эртең менен органдарларга прокуратурага, андан кийин келип эле Нарматованы бул жака чакыртып атса, ГКМга мен оюм кетти. Значит, бул Мадумаровду сүйлөтпөй коюш. Бүтүн Кыргызстан партиясынын үнүн, элдин үнүн жогорку кеңештен общий 6,5 миллион элге угузбай коюш да. Мен ошентип ойлойм. Значит, жалпы элдин ою деле ошо. Значит, бул Мадумаровго жасалган, именно Адакан Мадумаровго жасалган басым деп ойлойм. Ошентип эсептейм. Эл деле ошентип эсептеп атат деп ойлойм. Ошондуктан Садыр Жапаров да, Камчыбек Ташиев дагы элдин оюн уга турган болсо, бул азыр кичинекей ушу ичкандай кызды кубалабастан, эмне кылыш керек? Тезирээк бошотуш керек. Мына 4-тө келгенбиз, 7ден өтүп, 3 сааттан өтүп. Антпеш керекпи? Антпеш керек чыгаш керек. Эми күндөн ушундай чындыкты колдогон элдерди кайсы мамлекетте өсүп өнүгүү болот?
кайсы мамлекетте чындык болсо ошол мамлекет гана өнүгөт. Чындык болбогон мамлекет өнүкпөйт эч качан. Эми чындык сүйлөгөн Мадумаров, ошол кызыбыз Нарматовага, ошондой эле камакта жаткан ким мына Тилек Матпүрөнов, Жеңиш Молдахматов, Курсант Асанов, Бактыбек Калмаматов, ушулардын бүт чындыкты сүйлөгөн саясатчылардын баардыгы камакта жатат дагы. Анын ордуна жалаң байлар чыгып кетишти түрмөдөн. Бул туура эмес. Мен оюмча булар азыр бийликтегилер кадыр-батка, абройго жетишебиз десе, жетишебиз. Наоборот, ошо камакта жаткан чындыкты сүйлөгөн, чындыкты эл сүйөт. Ошо чындыкты элдин үнүн жеткизип сүйлөп турган чынчыл саясатчыларды камап койгон элге деле жакпай турат да, чындыгын элге жакпай турат. Ошондуктан чындыкты сүйлөгөн ошондо Бактыбек Калмаматов калгандарын, Курсант Асанов баарын айтып чыкты, ошолорду чыгарыш керек. Жеңиш Молдахматов бардыгы. Ошентсе гана азыркы бийликтегилер кадыр-батты көтөрүлөт. Ошон үчүн могу чычкандай кызды деле утур чычкан кубалагандай байкуш кызды кубалап могу 4 жылдан бери, 4 келди, 3 сааттан бери кармап атышты. Анда тезирээк чыгарсын, башка кылсын, ден соолугун ойлошсун эми жаш кыздын. Ошенте берсе эми күн өткөн сайын, жыл өткөн сайын эмес, даже ай өткөн сайын эле элдин бийликке болгон ишеничи кетип баратпайбы? Ошон үчүн чыгарышсын. Экинчи минутта Адахан Мадумаровдун аркасынан мындай атайын преследование дейбизби, аркасынан атайын кысым көрсөтөбүз. Бул нерсе мен ойлойм Адахан Мадумаров үчүн өтпөйт. Ал киши мындай нерседен коркуп калбайт эч качан. Биз билебиз, эр жүрөк киши илгертен 30 жылдан бери мен менен президенттерим алышып жүргөн киши, көк жал киши Адахан Мадумаров эч качан өчүп калбайт. Адахан Мадумаров үчүн, жалпы Кыргызстан эли үчүн, Кыргызстан үчүн биз ушул жерде турабыз, тикебизден тике турабыз. Ошо тезирээк бошотуп коюшсун ушул жерде. Рахмат аба. Мына достор, уурулук кылып элди тоногондор бүгүн боштондук да, бирок эл үчүн адилеттүүлүктү чындыкты айтамын, өзүм эле башым ойлоп, башымга кумга тыгып алып эле жүрө бербейин деген кыздарыбызды, уулдарыбызды ушул бийлик ушундай коркутууга, үркүтүүгө алып атат. Калганына өзүңүздөр баа бересиздер. Салам алейкум. Айбек. Бүгүн 19 январь. Биз азыр Кемкан алдындабыз. Сиз барыңыздар билесиздер, Оразай Нарматованы бул жака суракка чакырган. Бирок сурак 2 сааттан бери уламап атат. Эмне сурак болуп атат, эч ким түшүнбөй атат азыр. Мен Оразай Нарматованы байзымасы мен ойлоп атам, бул эмне себептен экинчи партиядан кетип калды, биз менен калсаң болмок эле деген сурактар берип атабы, түшүнбөй атам, короче. Себеби дегенде бул кыздын диплому боюнча деген жанагысын айтып атат көпчүлүк. Диплому боюнча болсо ошол убакта Садыр Нуркожоевич Жапаровду өзү колдоп жүргөн. Анан кийин банкерде Садыр Жапаров мындай айтканда, Уланган күндөр баяны деген китепти эч жерде окубаган диплом жок адамдарга жаздырабы деген дагы маселе. Бул кыздын буга чейин Соронбай Шарипович убагында дагы депутатка кандидатурасын койгон. Ошол убакта дагы текшерилген, жанагысы диплом текшерилген. Ошол убакта дагы парламентке өткөн кыз эле. Так кечеги шайлоодо дагы диплом текшерилген. Аны бир эле бул жерде эмес, Бушикада дагы текшерген. Анан кантип эле Садыр Нуркожоевич өзү айтат, Бушика жакшы иштеп атат, баарын жакшы аткарып атат деди. Ошол адамдар өзү текшерип атса, кайра эмнеге чакырып атат? Түшүнүксүз болуп атат бул жагы. Мен ошол бийликке, анан мына УКМКнын башчысы Камыш Ташиевге айтып кетерим, токтотуш керек мына нерсеничи, мындай болбойт. Иштемне болду, иштеңиздер. Эл дагы мына жерде ар күнү самсалап, ар күн жанагынан чыга бербеш керек. Иштейин деп келдиңиздерби, иштеңиздер. Ушунча эл колдоду, жакшыбы жаман, кимизи кандайдыр Душазы менен колдогон болушу мүмкүн, Садыр Жапаров бийликти тартып кетет деген. Бирөө колдоду, ата-энеси каза болду, бала-чакасы каза болду деп борооруп колдогон болушу мүмкүн. Бирөө дагы ар кандай себептер менен кандай болбосун колдоду. Колдогон менен эми ошолорду макташ керек. Бурундан кылып жүрөбүз ал жерде. Садыр Жапаров өзү 5 колдо жакшы билет, Оразай Нарматов кандай экенин. Анан кийин эптеп эле бир жалган маалыматтарды чыгарып эле, бир жактан каралап эле, мындай нерселер барыңыздар көргөнсүздөр, бунун аягы эмнеге алып барарын. Мындай нерселер боло бере турган болсо азыр ооба канча адамдарга иш козголуп атат. Кылмышы барбы жокпу анысы мен толук билбейм, кимизден кандай иш болот. Бирок барып туруп тоо курдаган адамды
барып бирөө телеп өлтүрүп кетти деген беренени берип коюп мындай нерселер болбойт. Садыр Жапаров да, Камыш Ташиев да бул нерселерди башынан өткөргөн, көргөн. Анан кантип эле ушул катага дагы кетти. О, мурунку бийликтегилер дагы, башкалар дагы жанындагылар турушкан сеники туура деп. Алдына КамАЗ менен пактаны төгүшүп, жумшак отурасың деп баары көтөрүшкөн. А бирок аягында ошол пактаны да өздөрү өрттөгөн ошолор. Ошондон мен кайрыларым урматтуу могу жогорку кеңештин 7-чакыркчы депутаттары. Сиздер дагы адам катары, жаран катары сиздер дагы үнүңүздөрдү чыгарып коюңуздар. Бул нерсе биздин мамлекетти дагы, башкандагы жакшылыкка алып барбайт. Садыр Жапаров дагы, Камыш Ташиев дагы жакшылап ойлонуп чыгарыңыздар. Бул бекерден айтылбаган. Намазга чакырсаң мындай, сыйың менен барбасаң, ыйың менен барасың депчи. Урматтуу жерлештер, бул нерсени токтотпойлу. Мондай башалаган биз дагы могу жерге келип башыбызды оорутуп, көнүнгөн биз дагы интернетке чыгып алып, аны нерсени айтып, туура эмес кетип атса, туура эмес жагын айтып, бизге дагы зарыл эмес. Ушул нерселер парламентте көтөрүлсө биз дагы чыкпаган эмеспиз. Парламентте канчалаган көйгөйлөр отуруп, көтөрүлсө биз дагы чыкпаган эмеспиз. Мына жекин чакырылыш келди, эми болуп калар деп атсак, эми бул жагы мондай болду. Кичине ойлонуп, ишти алып барсаңар. Элди кайра дүрбөтө бербесеңер. Чынын айтканда бул жерде азыр баары айтышып атат. Мадмаров кандай деп атат, Мадмаров мындай деп атат. Дин кандай деген учурда дагы мына Мадмаровду жамандап аткан бийликтин колдоочуларына айтып кетерим. Бийликти душа менен колдоп атасыңарбы? Анда кечээ Мадмаровдун көтөргөн маселеси, өткөргөн мыйзамы бир гана Мадмаров үчүн эмес, бир гана эл үчүн эмес, Садыр Жапаровдун өзү үчүн дагы эң туура мыйзам болду. Себеби дегенде Адыкан Кесенбаевич ошол жерде көтөргөн маселеси айтат, комитетти бөлүп берейик деп атат. Ал жерде комитетти бөлүп берейик дегенде аларга бир бөлмөнү бөлүп берейик, машинасы менен берейик, аларга айлык ажыратып берейик деген нерсени айткан жок. Ал жерде карапайым элдерден канча арыз жалп түшкөндө ошону бирөө да каралбай калат. Ушул нерсе каралып турат болсо бийликке дагы нааразычылык болбойт. Ар бир келген жалпы ответ болуп турат болсо бийликке дагы бизге дагы нааразычылык болбойт деген майында айтты. Аны кимиз кандай түшүнүп билдим. Жок чыкты. Эки жактан көрүнсүн. Да, Оразайым Норматова чыкты азыр. Өзү дагы чыгып калды. Кандай Оразай? Да, спокойно. Чыктым, баары жакшы, рахмат. Болуп, кызыгылып, апам жок, катуураак. Абалда эмнесин ушунча турганым бар, рахмат. Баары жакшы. Биз дагы көпчүлүгүн токтотуп кеттик метробус, машиналарда отургандар бар азыр. Болду тура. Сен менен. Срок өткөн, срок кийинки эмне деген мындай дагы узартпай зандарында дешкен жокпу? Кандай? Ушул менен токтоду экен же кандай экен? Эми күбө катарында чакырышты. Эмне маселе десеңер ушул Жалал-Абад мамлекет университетинин ишмердүүлүгүнө жараша. Мага тиешелүү экен. Анан мен эмне мугалим болуп иштедим ал жерде. Мындай ар жок эле студенттерди текшерип атасыңарбы? Ар жок текшерип атабыз деди. Эми биз дагы текшеребиз, башка студенттердин да сурап атканы, башка маселелер. Анан калган тергөөдө болгон нерселерди айткансыңдар. Түшүнүктүү. Бирок 2,5 сааттан ашык 3 саат дейли. 3 саат болду. Келип чыгып 3 саат болупту. Бул жерде баардыгы билип 3 саатта ошол университеттин тегерегинде сөздөр болсо, башкасын элге баардыгы билет. Эми мени бир топ жолу азыркы бийликтин убагында оппозицияда жүргөнүздө, ушул азыркы бийлик менен кошо оппозицияда жүргөнүздө дагы бул бийлик кандай десем, ушул бийликтин айынан 12 сааттап административдик штрафтарды төлөп соттолуп, 7 сааттап, 8 сааттап түшүнүк кат жазып, вокзалдарда ар кандай психологиялык жактан, моралдык жактан
ушундай кордук көрүп жүргөнүбүздө дагы мен ал жерде иштеп аткан бир да кызматкерди күнөөлөгөн эмесмин. Себептен алардын бар жогу биз буйрук аткарып атабыз, кечирип кой деп алдын ала өздөрү айтчу. Бирок мен бир күн кандай чечимге келдим. Биз ошо буйрук аткарып аткан кишилерди жазалабагандыктын айынан дагы деле ошол адилетсиздик уланып атат да. Балким бийлик өзү күнөөлүү эместир, балким ошол кишилер бийликке жагымпоздук кылабыз деп кошоматчылар ушундай жолго барып жаткандар. Азыр мындан кийин деле тияк отчет бериши мүмкүн да булар. Биз ушунчалык запрос кылып, мына сиз үчүн мындай отчет дегенде туруп, мактануу катарында. Эми мындай да урматтуу мекендештер, азыр Жалал мамлекеттик университетинин жетекчиси ким экендигин бар жоңуздар тактап билсеңиздер. Ал жердеги документтердин жоголуп кеткендиги, жана кандай болуп аткандыгы шек жаратып атат да. Ошон үчүн мен айтар элем, азыркы бийликтин учурунда эмнелерди гана учурду. Бирок мен бир нерсени баса белгилеп айткым келет. Мен адам өлтүргөн жокмун. Мен адамдарды барымтага алган жокмун. Мен бирөөнүн ырыскысын урдаган жокмун. Келечектин бизден кийинки урпактардын тагдырына балта чапкан жокмун. Биздин ушул мекендештер Бүтүн Кыргызстан саясий партиясын 100 миңдеп колдоп бердиңиздер. Керек болсо андан да көп. Ошолордун тандоосу менен биз келдик. Бизди президенттик кызматтагы, депутаттык кызматтагы өзгөртө албайт. Анткени ал эл тартуулаган кызмат. Ошондуктан мен айтар элем, адам өлтүргөндөрдү, биздин келечегибизди талкалагандарды, ушундай бир бирөөлөрдү алдагандарды канчалап карайлап жүрүшөт биздин мекендештер. Миллиондогон мекендештер сыртта жүрүшөт. Ошолордун тагдырын туураныкка жакшы жолго салуунун ордуна бага окшогон карапайым үй бүлөнүн кыздын артынан ошо отургандыгы ачуу сынды болгондо да конструктивдүү сынды айтып атканда туура кабыл албай ушундай жолго барып аткандыгы биздин бийликтин деңгээли. Кезинде Садыр Нуркожоевич Атамбаевдин бийлигин айтты. Алсыз бийлик оппозицияга ушундай бут тозоп, ошолорго жолтоо болот. Азыр мына мен түшүнөт элем, эгер бул мага гана тиешелүү маселе болсо, бир партиянын ичинде болгондо да оппозициялык партиянын ичинен 2 кишиге ушундай уламдан улам иштеп жаткан жерибизге жогорку кеңешке келип, ошолорго тынчын алып, повестка берип, белгиле деп, анан 10 кишини жетелеп келип алып, тийиштүү кызматкерлер, биздин фракциянын лидерин да бүгүн мындай кандай десем, бир малга мамиле кылгандай эле мамиле кылгандары уят маселе, өтө уят. Эч нерсесине мурдубуз туткан жайы жок. Кечээде дагы жогорку кеңеште биздин фракциянын лидери дагы айтты. Вице-спикериңерди дагы, комитеттериңердин төрагалары дагы, алардын төрагаларынын орун басарларын дагы мурдубуз туткан жок. Биз эч нерсесин дагы элге таандык кызмат. Эгерде биз ушул сөздөрдү ачуу сындарды айтат деп коркуп атышса, анда корксун. Биз мындан да ачуу даярдап койгон далилдерибиз көп. Ал далил менен көптөгөн бир жакында чоң маселелер, чоң ушу кылмыш иштери ачылат турасыздар. Өзүңүздөр болосуздар. Мен бир нече жолу кайрылууга аракет кылдым. Баягы консенсуска келели, биргеликте чечели деп канча жолу ынтымакка чакырдым. Бирок по факту бизге канчалаган фейк эмес, өздөрүнүн жүзү менен чыгып, кайрылып, бизди күнөөлөп, биздин адамдык, аялдык, керек болсо менин жеке ар-намысыбызга шек келтирип, башын таш менен жарып кетебиз, өлтүрүп кетебиз дегендерди карап отурат экен. Тийиштүү кызматкерлерчи карап отурат экен. Бирок по факту ошолорго кылмыш козгобой, ошолорду чакырбайт. Булардын өздөрүнүн армиясы болуп атпайбы? Булардын өздөрүнүн мыйзамы бар экен, ал мыйзам бизге гана иштейт. Түшүнүктүү. Эми болду эми, керектүү суроо